Акыркы мезгилде ата мекендик өндүрүүчүлөр тарабынан чыгарылган азык-түлүктөргө болгон суроо талап кескин төмөндөп кеткенине байланыштуу ишкерлер олуттуу зыян тартып келишет. Мунун башкы себебин өндүрүүчүлөр Казакстандан аткечилик жолу менен кирип жаткан азык-түлүктөрдү мисал катары айтып жатышат. Ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн чыгарып жаткан продукциялары учурда коомчулуктун колдоосуна татыбай кампаларда тизилип турганын байкоого болот. Алардын бири Ош шаарындагы Мариямош ун комбинаты. Акыркы мезгилде ун чыгаруучу комбинаттын иши кескин солгунда баштаган. Анын башкы себеби атаандашты жараткан Казакстандын ундары. Мурун биздин чыгарышыбыз көлөмү 2000 капка жетет эле суткасына. Бир күндө 2000 кап чыгарабыз элек. Азыр дааны время 400-500 кап чыгарып атабыз. Анга себеби бул сырттан келген контрабанда болуп атат. Бир жагынан атаандаштык болбосо өнүгү болбойт. Ата мекендик өндүрүүчүлөр үчүн бүгүнкү конкуренция чоң ийгиликтерге алып келбесе дагы ундун сапатынын жакшырышына себеп болду. Комбинаттын жетекчилиги кызматкерлердин саны кескин кыскарганын себеби азык-түлүктүн жакшы өтпөй калганына байланыштырат. Өтө көп келип атат. Бизде мерде иштеген ишмерлер ишсиз калып, ошо Россияга кетип, ал жакта иштеп, алардын эле налогун толтуруп атат. Биз ошо 2012 жылдан бери İşte полностью налог, соцфондко отчисление мамлекетке түшсүн. Кыргыз өзүнүн жери өзгө неме болсун деп ошо неме менен келатып, бирок контрабанда менен келгендер, алар эми налог төлөйбү аны билбейм. Бирок алар полный немени токтотушту да, мына чын айтканда. Алыска кетпей жакынкы кошуналарды мисал катары ала турган болсок, алардын чыгарып жаткан азык-түлүктөрү биздикинен алда канча жакшы деп кардарлар сыпатташат. Бүгүнкү чыгарылышта Мариямош комбинатынын башкы технологу комбинаттын абал туурасында төмөнкүлөргө токтолду. Ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн ун комбинатынын башкы технологу азыр Фургат Баке келиңиз чогуу биргеликте ушул комбинатта ун чыгарып жаткан ушул иштеп жаткан процессти чети менен ирети менен бизге тааныштырып берсеңиз. Азыркы мезгилде тегирменибиз ошо бирси менен иштеп атат. Эртең менен 8ден 5ге чейин. Эртең менен 8де жумушка келебиз. Жумушчуларым ошоон даяр болуп 8де тегирмен жүргүзөбүз. Ага киргенден кийин ошо тегирменчилерди өз өзүнүн рабочий местолору бар. Запуск кылабыз. Ошодон кийин мен өзүм кирип ошо технологиялык процесс текшерип, режимдерди коюп, анан этаждарды, оборудованиянын немелерин иштеп аткан немелерин процесстерди көрүп туруп анализдеймин. Бул комбинатка кирүү үчүн атайын формаларды кийүүнүн зарылчылыгы деле жок экенин айтышты. Анткени заманбап технология үстүбүздөгү кийимдин булганышына жол бербейт экен. Мариямош жоопкерчилиги чектелген ун чыгаруучу комбинаттын имараты дагы анча деле чоң эмес. Учурда ишкана ун азыгынан башка продукцияны өндүрбөйт. Тегирменге кириш үчүн атайын бир өзүнүн каражаттары барбы? Кийинип таза кирип таза чыгып кеткенге. Эми бүгүнкү күндө азыр технологиялар өнүккөн. Мурункудай баягындай чаңып эме жок да, ошондой кирип чыкса боло берет. Ондай тегирмен чаң эмес. Технологиялар өнүккөн, турецкий оборудование турат, аспирациялар иштейт, ондай чаң эме жукпайт. Азыр атайын халат же болсо башка бир буюм, баш кийим кийиштин деле кереги жок. Кереги жок, азыр мына кирип өзүңөр көрөсүңөр, кирип чыгабыз. Нормальный состояниясы. Тегирмен постоянно ошондой режимде иштейт. Жүрүңүз анда көрөлү. Акыркы мезгилде ун чыгаруучу комбинаттардын көпчүлүк бөлүгү сандан сапатка өтүп жатканын байкоого болот. Буга чейин Кыргызстандын өндүрүлгөн буудайдын сапаты эл аралык стандартка жооп бербегендиктен, башкача айтканда клейковинасы аз жана жуурумдуулугу начар болгондуктан жеке ишкерлер унду чыгарууда бир топ кыйынчылыктарга дуушар болушкан. Мындан улам сапатсыз буудай, сапасыз унду чыгаруу менен ишканалар кардарларын жогото баштаган. Мариямош ун комбинаты азыркы тапта Казакстандан келген буудайды колдонуп, Кыргызстандын азык-түлүгү деген аты гана болбосо кошуналарды айырмасы деле жок дейт ишкананын башкы технологу. Казактардыкы основной эми ушу нан пышыргандар үчүн ушу бизде эмеде клейковина деген качество эме бар, анализибиз. Ушу клейковинасына гана мисалы үчүн ушу биздин чыгарган меркурий деген унубуз азыр клейковинасы 34-35 чыгып атат. Казактардыкы деле ошондой. Мен казактардыкын уну, дыйкан баба деген ундарын качествосун элдемирде биз текшерип алып, анан кийин ошолорго карап анан чыгарабыз. Азыр ушуга меркурийге ылайыктуу буудайыбыз аябай жакшы 32 клейковина деген буудайыбыз бар. Ал деген уже 36 клейковина ун менен чыгат. Биз өзүбүз эме чыгарган унубузга өзүбүз гарант беребиз, что действительно ошо казактардан калышпайт деп.
Башкы лаборант Анара Абдыкеримованын жеке көзөмөлүнөн алгач буудайдын, андан соң ундун сапаты текшерилип өтөт. Эгерде алып келинген буудайдын сапаты начар болсо, ал артка кайтарыла жана аны ун азыктарына айлантууга жол берилбейт. Чыккан продукциянын полностью качествосун текшеребиз. Биз азыр Мария Мелет деген ун чыгарып атабыз. Ундарыбыздын сапаттарын шерти менен келгенде эле сразу текшерип мүмкүн болушунча жакшына алып чыгарган элдер үчүн. Азыр ундарыбыздын сапаттары жакшы эле кетип атат. Сапаттары жакшы. Алып келген продукцияларыбыз полностью алып келген Россиядан азыр буудай алып атабыз. Ошо Россиядан келген буудайлар качестволору жакшы. Ушу биздин чыгарып аткан унубузга ылайыктуу болуп чыгып атат. Кос боюнча полностью текшерип чыккан ундарды полностью текшеребиз. Буудайларды дагы полностью баарын текшерип качествосун ушу текшерип турган аракет кылам. Буудайдын сапаты башка лаборанттын текшерүүсүнөн өткөндөн кийин биринчи этапта атайын цистерналар буудайды жууп 22 саатка чейин кургаганча кармайт. Экинчи этапта буудай жанчылып анын кебегин чыгарышат. Андан соң үчүнчү этапта биринчи жана экинчи сорттогу ундар хелектен өтөт. Учурда ун комбинат жогорку сорттогу ундарды чыгарбайт. Анткени ага болгон суроо талап азырынча жокко эсе. Бул үчүнчү этап, уже завершающий этап. Мынау бочкалар, ушу готовый продукциянын эмелери, ёмкостары. Биринчи сорт, экинчи сорт ундар ошо бочкаларга түшөт. Андан кийин мынау автоматический дозаторго түшөт, таразага. Комбинатта кезегинде 50-дөн ашык адам эмгектенип келсе, азырынча алардын саны 2 эсеге кыскарган. Жумушчуларга айлык акынын берилиши, өндүрүлгөн азыктын өтүмдүүлүгүнүн көз каранды. Азырынча ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн азыгы кампаларда кампайып эле турганын көрүүгө болот. Мурда 3 смена иштегенде суткасында 2000'den çıkarak direkti bunu. Alıcılar da özün caş alışatıyla Kazakistan'dan kontrabanda un geliyor başlarından beri işi solunda kaldı. Arzan da Kazakistan'ın ununu alıp bizim bunları ötmeye kaldı. Bizim ununu ötüp dursa işimiz başka bir yarışa caşı oladı. Azı işten de besedireceğine göp bulup kalmadı. O бала чакан ушу менен багып атабыз. Ошого жараша иши солгондоп атат. Пандемия убагында унга болгон суроо талап жогорулап, базарларда бир кап ундун баасы 1700 сомду чапчыган. Учурда өзүбүздөн чыккан бир кап ундун баасы 1450 сомду түзүп, баасы атаандаштардыкынан бир кыйла арзан. Сапаты жагынан кошуналардыкынан кем калбаган ата мекендик продукцияга болгон суроо талап акырындык менен өсүп, өзүбүздөн чыккан унга кызыгуу күндөн күнгө жогорулап жатат. Бул ун Мариям уну комбинаттын уну, ун заводунун уну, ушер оптовый магазини. Шерге алып келет, шерге биз элге таркатабыз, потребностька карап, сураганына карап. Конкуренция көп, ошол үчүн жакшы мындай соода эми азыраак эле болуп атат эми. Конкуренция көп үчүн жаныбызда ун көп да. Мына жакта казактын ундары келет көп. Ошол үчүн эми ал элдин потребностьна карап сатып атабыз ошону. Күнүнө канча мүшөк сатып? Кээ бирде 10 кап болуп калат, кээ бирде 5 кап болуп калат, кээ бирде 2 кап болуп калат эми. Эл келгенине сураганына берип атабыз да ошол эле. Мүнөздөм эми ундан эч жалып жок. Жакшы буудай Казакстандан келет, Оштон чыгат. Анан эч бир жалып келбеди бул ундан. Бардыгы алып атат, алгандар рахмат деп атат ошол. Ата мекендик өндүрүүчүлөр азыркы тапта өгүзүм өлбөсүн, арабасы сынбасын деген абалда иштеп жатышат. Ун чыгаруучу комбинаттарды өкмөт колдоого алып, контрабандага тыюу салмайынча жеке ишкерлердин чыгарган азык түлүгү кампада калып кете бермекчи. Анын кесепети мамлекеттин казынасына да кедергесин тийгизбей койбойт. Биздин чыгармачыл топ түштүк аймакта жайгашкан ун чыгаруучу дагы бир ишкананын абалы менен таанышып келди. Ал Жалал Абад облусундагы түштүк дан жоопкерчилиги чектелген ишканасы. 1991 жылы тагарага атканда союздар кагандан кийин эле өзүңүздөргө көрүп тургандай мына экендей заңгыраган завод фабрикалардын көпчүлүк бөлүгү жабылып калган. Учурда бул түштүк дан аттуу ишканасы иштеп жатат, бирок иши баралган сайын солгондоп баратат. Анткени ата мекендик өндүрүүчүлөрдү мамлекет тарабынан эч кандай колдоо жок. Ал тургай бул жерде чыгарып жаткан продукциялар ундун көпчүлүк бөлүгүн элдердин купулуна толбой жатат. Ал эми элдер болсо базарларда көпчүлүк учурда казактардын ундарын сатып алып жатышат.
Sayıstar kalan son Kırgızstan'ın önür jayları, zavod fabrikaları en tümünkü dengelige düşüp, alardın köpçülük bölügü kıyrığı uçurağan. Mingdegen adamdar emgektenişken unikalduğu zavod fabrikalar akırındap jok bolup, anda iştegen emgekçiler jumuşsuz kalgan. Eskini eptep tüzüp, kalktı jumuş menen kamsız kılgan jekeşkerler, toktop kalan önür jaylarga jan kirgizip, iştetip, atamekendik öndürüstü önüktürdü salımı zor. Jala otobusundagı tüştükdan un çıgaruvçu kombinatı bul kezge çeyin güjüldöp iştep kelse, akırkı mezgilde işkerlerdin işi solgundap баштаган. Анын себеби аткечилик менен ташылып келген Казакстандын уну, жергиликтүү ун комбинаттарынын кабыргасын кайыштырып, ишкананы иштеп кетүүсүнө катуу соку урду. Бүгүнкү күндө ата мекендик өндүрүүчүлөр өзүнүн аракети менен кыйла эле иш жүргүзүп атышат, бирок өндүргөн продукцияларды өзүбүздүн ички рынокто сатыш өтө кыйын болот. Себеби биринчиден бизге сырттан келген продукциянын, сырьёнун баалары кымбат. Экинчиден бизге биздин ички рынокту буга чейин эле жана бүгүнкү күндө дагы контрабанда басып кеткендигине байланыштуу. Аткечилик жол менен ташылып келген азык-түлүктөр жеке ишкерлерге гана эмес, мамлекеттин казынасына дагы эбегейсиз зыяндарды алып келип жатат. Анын кесепетинен улам өлкөдө ун чыгаруучу комбинаттардын көпчүлүк бөлүгү жабылып калган. 2010-жылдары өлкөдө 120 комбинат болсо, азыркы тапта алардын саны 10 эсеге кыскарып, 20га жетпеген ун комбинаты иштеп жатат. Күчүбүз менен иштедик, бирок кайра эле рынокко кире албай биз жабылып калдык. Ага чейин былтыр 2019 жылга чейин биз 2015 жылдан 19 жылга чейин 4 жыл иштебей турдук. Муну менен биз эмнени жоготтук? Муну менен биз чоң көп коллективди жоготтук. 100дөн ашык коллектив бар эле. Муну менен биз 4 жыл мамлекетке бир да салык төлөй албадык. Бир гана төлөгөнүбүз жер салыгы жана имущество салыгы, мүлк салыгы болду. Былтыр быйыл баштап иштеп баштадык. Бирок дагы деле көйгөйүбүз ушул мамлекетибизде ички рынокту контрабанда ээлеп, контрабанда баасын коюп, ошо көзөмөлдөп турганы өкүнүчтүү болуп атат. Коомчулукка белгилүү болгондо унга болгон баа пандемия учурунда кескин жогорула баштаган. Бул маселе боюнча эл өкүлдөрү да өкмөткө катуу эскертүү берип, көзөмөлгө алуусуна талап койгон. Өкмөт сатуучуларга ундун баасын 30% жогору көтөрбөө керектигин чектөө киргизген. Бирок мыйзамсыз жол менен ташылып келинген ундун баасын соодагерлер өздөрү жогорулатып, кымбат баада сатууда деп кардарлар нааразычылыгын билдирип чыгышкан. Аткечилик жол менен ташылып келинген ундарга уруксат берилип келгендиктен, анын кесепетинен ун чыгаруучу ата мекендик өндүрүүчүлөр жабыр тартууда. Азыр бул комбинатта мурдагыдай көлөмдө ун чыгарылбайт. Ал эми ундун көлөмдү көрүү сатылбай комбинаттын кампасында эле сакталып турат. Бирок азыркы ушул учурда биздин рынокто ушул биздин Мариям ун заводу өндүргөн ундун баасын биз өзүбүз аз да болсо өзүбүздүн күчүбүз менен арзан баада кармап турабыз. Эгерде рынокто биз ушул бааны кармабасак, рынок дагы мындан арда көтөрүлүп кетишет. Мындан арда эч өзүңүздөр көрдүңүздөр, соода соодагерлер 2,5-ден 3,000 чейин көтөрүштү пандемия маалында болду. А биз азыркы бүгүнкү күндө 1400-1450 сомдон 50 килограммдык биринчи сорт ундарын чыгарабыз. Кампа даңга толсо, дасторконубуз даңга толот. Бирок өзүбүздүн азык-түлүктөр эмес, өзгөлөрдүн чыгарган ундары базарларда бааланып жатат. Жалпысынан Кыргызстанда 4000 ашуун адамды иш менен камсыз кылган 27 ун комбинаты болсо, алардын көпчүлүк бөлүгү иштебей токтоп турат. Ишкана ээлеринин айтымында Кыргызстан ЭЭП'ке киргенден бери ата мекендик өндүрүш өзүн өзү актабай калган. Учурда ун чыгаруучу комбинаттардын кызматкерлеринин көпчүлүк бөлүгү иш издеп чет өлкөгө кеткен. Ишкананын жетекчилигинин айтымында өзүбүздөн чыгарылган ун казактардын ун азыктарына атандаш боло албай калды. Бизде ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн мисалы биздин чыгарган ундун сапаты мамлекеттик стандартка жооп берет. Жана качествосу ундун өзүнүн актыгы, сыйымдуулугу жана көтөрүмдүүлүгү жакшы. Биздин ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн чыгарган унубуз Казакстандан келген контрабанда менен келген ундан айырмасы эч кандай эле жок. Ошондой эле бир гана баасы, бир гана муктаждыгы алар Казакстандын келген контрабанда менен келген унга көнүп калган. Бирок биздин ун андан качествосу кем эмес. Кудо ошондой эле таза буудай алып келебиз, таза ун чыгарабыз.
Маалыматка ылайык, казак ишкерлери сырьёну теңге менен алып, теңге менен сатышат. Ал эми ата мекендик өндүрүүчүлөр сырьёну доллар менен сатып алып, унду сом менен сатышат. Бул алып сатуудагы баа саясатына чоң таасир этет. Ишкерлер ошол эле учурда мамлекет бажы бекеттерин көзөмөлгө алыш керек деп билдирди. Антпесе ундун ачык баасы менен көлөмү көрсөтүлбөй калып жатат. Аткечилик менен ташылып келгендер мыйзам бузушса дагы айып төлөмдөрү өтө аз. Казакстанда ишкерлер унду экспорт кылгандан кийин аларга кошумча нарк салыгын кайтарып берет. Бизде мындай практика колдонулбайт. Мындай көрүнүш Кыргызстандын ун азыктарын чыгаруучу бир канча ишкананын токтоп калышына да себеп болгон. Комбинаттын иши 2015 жылдары солгондоп, кайра 2018 жылдары жандана баштаган. Пандемия убагында коомчулукта унга болгон суроо талап жогорулап, түштүктөн жоопкерчилиги чектелген ишканасы элди ун менен толук камсыз кылып, ишкана унду чыгарууда бир топ алгылыктуу ийгиликтерге жетише алган. Бирок арадан көп узабай чек ара ачылып, ата мекендик өндүрүүчүлөргө кошунулар тарабынан атаандаштык пайда болуп, комбинат кайра зыянга учурап, иши солгондоп турганын байкоого болот. Биз алып келген буудайлар Kazakistan'ın onunla çalıştırmalı hoşunda öyle. Bizim bağ diski cürüyoruz hatta. Hoşuna baylanıştı. Az bizge hoşunca bir ay işteyiz. Ek ay toktop kalıyordu az. Balaçaka bakan bu cürde bir 25-30 ay adam işteydi. Onlar 5 derecene getip kalıyordu. Onu aylık tölü et bizge. Ot hoşunluktan bizim özümüzün öndürüş çıkarıp atkan undu. Yel alsa de soran adilem de. Özümüzün Kırgızistan'ın carandarı. Kırgızistan'dan öndürülgen undu. Жооса товарларды шуларды алыш керек да. Өзгөчө унга болгон суроо талап пандемия убагында жогору болгондуктан Кыргызстан өзүн буудай менен камсыз кыла алабы деген маселе көтөрүлгөн. Анткени ал убакта чек аралар жабык болгондуктан элдин суроо талабын канааттандырууда көпчүлүк ун чыгаруучу комбинаттар жанданып, ундун запасын жетишерлик көлөмдө толуктаган. Бирок баасы дагы суроо талаптын көптүгүнө улам көтөрүлгөн. Эксперттердин айтымында өзүбүздө өндүрүлгөн буудайдын сапаты начар деп сыпатташканы менен дыйкандар муну менен макул эмес. Алардын айтымында биздин чыгарган сорттордон анын ичинен күздүк буудайдын илешкектиги 30% кем болбойт дешет. Ал эми кардарлар кайсыл унду баалап алышат? Базардагы алуучулардын көпчүлүк бөлүгү өзүбүздүкүн тандашабы же өзгөлөрдүкүнбү? Сурам жолоонун жыйынтыгы төмөндөгүдөй болду. Бизде тандырга тура турган унду алабыз да. Тандырга кармалыш керек. Ооба, турбайт да, биздин унду кармабайт, таштап жиберет да. Демек силердин тандооңор Казакстан. Казактардын. Казакстанды алам. Эмне үчүн? Чүнкү жакшы чыгат, аппак чыгат. Сапаты жакшы. Жакшы, сапаты жакшы. Мурун алып бир эки көргөнбүз да, ишенич жок. Жайсаң дагы тез эле баягы жакшы жайылбай калат, же сууну тез-тез эмелеп кетет. Ошон үчүн ишенич жок ого. Биз көнчө ошо тулпарбай эмелерди алып Казакстандын ундан алабыз көнчө. Кардарларды муну же тигини сатып ал деп мажбурлай албайсың деп кол жилтеп калган ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн ун азыктары азыркы тапта коомчулуктун купулуна толо албай келет. Биздин чыгармачылык топ көрсөтүүнүн соңунда эки ундун кимиси жакшы жана пайдалуу салыштырып көрөлү. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыркы учурда биз мынакей Казакстандын уну менен Кыргызстандын унун салыштырып көрөбүз. Бирок тилекке каршы үйдөгү кожойкелердин көпчүлүк бөлүгү казактардын ундарын макташат. Биз азыр чындап эле текшерип көрөбүз, Казакстандын уну мыктыбы же болбосо Кыргызстандыкы мыктыбы. Мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай, көңүл буруңуздар, Мариям уну жергиликтүү ата мекендик ишканалар иштеп чыккан ун. Бул жерде жазып турат, буудай уну казактардан алып келинген буудай уну, биринчи сорт 10 килограммдык. Мынакей ачыла элек азыр. Бирок өзүбүздүн ишкерлер, өзүбүздүн өндүрүүчүлөр чыгарган ун менен биз ошондой эле казактардын унунан базардан сатып алып келгенбиз. Бул казактын уну 2 килограммды алып келгенбиз. Азыр биз ушул эки унду салыштырып нан жасап көрөбүз. Анын жуурундулугу кандай, нан болуп бышкканда кандай жана даамы кандай текшерип көрөбүз. Биз менен бирге болуңуздар. Биринчи сорттогу ун, мынакей анын түсү казактардыкынан деле анча деле айырмаланбайт. Азыр мына ушул эки унду салыштырып биз жууруп көрөбүз. Кайсыл ундун жуурундуулугу жакшы жана сапаты жакшы. Жана нан болуп бышканда кайсыл ун жакшы болуп бышат. Эми экөөнү бирдей жууруп көрөбүз. Жуурундулугу кандай экен? Азыр сиздерге мен дал кетирем. Биринчи биз казактардын унун жууруп көрөлү. Көп суу куйбаш керек, бир аз эле өзүнө жараша.
Қазір мынаке Қырғызстаннан өндірілген мынаке қамырды, ондан біз қамыр жорып біттік. Екеуін салыстырып көрелі. Мынаке. Екеуін бірдей жуырдық, бірдей ілі уақытта 20 минуттай. Мынаке. Салыстырып көрелі. Бұл қошыналардыққы біраз түс ақ болған менен мынаке Қырғызстан ұнындағандан кем емес жорылды. Ем бұшқандан кейін көрөсіз. Құрматты телекөрушілер, біздің қазір қамырымыз ашылды, даяр. Біз қазір мынаке өзіңіздер көріп тұрған бұл Қырғызстаннан өндірілген өзінен өндірушілердің өндірген ұнынан жасалған қамыр. Мынаке мұнда қаламыз. Мынаке құрматты телекөрушілер, қазір біз дегустацияның да соңына жетіп келді. Қазір екі қосымшалардық менен өзіміз өндірген продукцияның ұндарын жасап өттік. Қазір чындап эле дам таттырып көрөбүз, кимиси көлөмү жакшы, жолсо түсү жакшы же дамы жакшы болот. Азыр биз сиздер менен чогуу алабыз. Азыр биз мынакей дам татып көрчүлөрдү чакырдык. Азыр сиздер менен биз чогуу ушул бул нан менен бул нанды азыр сиздерге атын атабай туралы дам татып көрүңүздөр, анан баа берип көрүңүздөр. Жумшагыраак бе ичи э? Жумшагыраак намдуураак таап экен да. Бул кичине супсагыраак окшойт. Супсагыраак. Даамы анча билинбейт экен да мындай. Сиздин көз карашыңыз боюнча? Мен көз карашым боюнча даамдуу биринчи ост тийип көргөн нан болот. Мунун вкусун мен байкай албай калдым. Даамын байкай албай калдым. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, даам татып көрүүчүлөр дагы өздөрүнүн ойлорун билдиришти. Бул ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн чыгарган продукциясы, ал эми булар бул нан болсо кошуналардыкы. Эгерде сиз табигый жол менен өндүрүлгөн продукцияны тандагыңыз келсе, анда ата мекендик өндүрүүчүлөрдү колдойсуз. Ал эми келбети жагынан, өңүтүсү жагынан мынакей кошуналардын жасалган продукциясынан жасалган нан азыгы ал көлөмү жагынан да, башка жагынан да жакшы болуп чыкты. Бирок даам жагынан экөөнүнкү бирдей деген ой пикирлерин айтышты. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде сиз патриот болсоңуз, анда ата мекендик өндүрүүчүлөрдү колдойсуз деп биз ишенебиз.